Бүткүл дүйнөнү каптаган пандемия Кыргызстандан да чектеп өткөн жок. Коронавирус илдети күчөп турган катаал күндөрдө өз жанын аябай башкаларга жардам берүүгө ашыккан мекендештер болду. Биз бүгүн аудио подкаст берүүсүндө кыйын күндөрдө эли үчүн ар тараптуу жардам берген каарман Толгоной Амирова менен маектешебиз. Толгон эже, мына пандемия учурунда элге жардам берген эжелерден бири экенсиз. Сизге кандай коркунуч жаралбадыбы? Ушу пандемияда кимдерге кандай жардамдарды бердиңиз? Коркунуч болгон жок, коркунуч болгон жок эч кандай. Бир, билбейм, мындай чочуу, коркунуч сезим болгон жок менде. Анан жардамдар өтө эле көп берилди, бар жоктон берип аттык: тамак аш, дары дармек, продукты, анча мынча машина керек болуп калса, машина менен дагы дезинфекцияларды жардам берип аттык. Кээ бир жерлерге дезинфекцияга эме жетпей калса, хлор жеткирип берип аттык. Костюмдарды, сиздерди таап берип аттым өзүм жаныман үлөштүрүп. Ошо өтө көп жардам болду. Биз мына Фейсбуктарды, Инстаграмдарды көргөндө, сиз мындай врач катары эле эмес, башка жактан деле жардамдарды өтө аябай көп берипсиз да. Мисалы, ошо пандемия учурунда азык түлүгү жетишпеген адамдарга, жардам ала албаган адамдарга жардамдарды көп берген экенсиз. Ошолор жөнүндө да айтып өтсөңүз, кандай болду аларды жеткирип берүү? Мисалы, аларга продуктаны берип атканыңызда, продукты, мисалы, сиздин өзүңүздүн алдыңыздан болбойт да, туурабы? Ага, мисалы, жардам алдыңызбы бирөөлөрдөн, НПОшниктерденби же мамлекеттенби, же жөнөкөй адамдар сизге жардам бердиби? НПО жактан эч кандай жардам болгон жок. Биз өзүбүздүн ошол мага окшогон, сизге окшогон эле жөнөкөй адамдар жардам берип атышты. Мен Фейсбукка, Инстаграмга чыгарып атканда, ошол бир ошол Кожойке деген Фейсбукта группа бар да, ошонун администратору Кунустал Канчиева эже экөөбүз өтө жакшыбыз. Ал аябай мага окшогон патриот кыздардын бири да, эжелердин бири. Ошол уюштуруп, группа ачканбыз убактылуу. Анан бүт аялдардан акчалар келип атты. Бишкектен бир аял которду, Оштон дагы келип атты. Ал өзүнчө, ал баштап эң биринчи тамак аш боюнча областная больницага, биз инфекционный отделенияга тамак аш берүү башталганда, ошондо башталган. Анда биз ошол 20 күн бою ошол областной больницанын ишкерлерине, этот, кызматкерлерине тамак аш беребиз деп уюштурганбыз да. Ошондо бир 15 күндөй биз алар топтогон, Фейсбуктагы эжелердин топтогон акчасы где-то бир 15 күн, 14 күнгө гана жетти да. Ал убакта биринчи башталганда кишинин саны 33 болчу, 33, 50, 60, 80ге чейин барып аткан. Кийин акыркы күндөрү мен эми главврачтарга, ошо администрациясына 20 күн деп айткандан кийин, 20 күнгө мен жеткиришим керек эле да. Ошондуктан мен өзүмдүн калган, точно эсимде жок, бир 5 күн же бир жума мен өзүмдүн жеке үй бүлөмдүн бюджетинен, жолдошумдун колдоосу менен 120 кишиге тамак берип аттык да. Чындыгын айтканда, акыркы күндөрү отунубуз дагы калбай калды. Ошо ар кимге айтып, отун алып келип берип атышты да. Ошол поварды жалдап иштетип аттык. А мына айтып атасыз, ошо больницага алып кирип бергенге, баардык больницалар, дээрлик баардык больницаларда ошол убакытта ошо оорулуулар жатты эле да. Бул сиздин негизи өмүрүңүзгө коркунуч жаратат да. Ооба. Ошондой убакта кантип кирдиңиз? Мен Фейсбукта көрдүм сизди, ошо спецодеждалар менен киргениңизди. Бирок баары бир өзүңүзгө же болбосо үй бүлөңүзгө болсо деле ошону жугузуп, мисалы, носитель катары алып киришиңиз деле мүмкүн эле да. Ооба. Мисалы, күйөөңүз кандай карады ошого? Күйөөм өтө кыжаалат болуп атты, өтө кыжаалат болуп атты. Чындыгында кичине мындай запрет коюп аткансыды, бирок мен ага түшүндүрүп айтып аттым. Анан балдарым үчүн коркунуч болуп атты. Келип, болушунча аларды алыстап, өзүмчө изоляция келгенде, өзүмчө жалгыз болгонго аракет кылып аттым. Бирок баардык, мен медик болгондон кийин, баардык. Эмелерин колдонуп, өзүнүн эрежелерин колдонгону үчүн эч кандай оору болбоду. Экинчи этапта ошол тиги биринчи биз жеңебиз деген кичинекей бир коом уюштурган. Анан экинчиси мен өзүм уже менин үйүмдөгү жардам берип, средстволор уже баштай аз калды, түгөндү да. Анан элдер жардам сурап атат, улам жетишпей атабыз бизчи. Анан ошондо ойлонуп, Фейсбукка жаздым да, «Жети нан» деген эме түзүп, бир группа. Анан мен баардыгына жарыяладым: ким жардам бере турган болсо, ишенсе, бизге акча жөнөтсүн деп. Эметкенде көпчүлүгү колдоп беришти. Өзүмдүн айылдаштарым которду, коллегаларым которду. Ошентип биз продуктанын маселесини баардыгыбыз чогуу чечип, чектерин көрсөтүп, глобустан жасап аттык. Аябай жакшы продуктылар таркатып аттык. Анан продуктылар таркатканда элдик штаб деген ошол мезгилде коом ачылган, ошонун балдары жардам берип атты. Биз продукталарды Кайсыл жерлерге алып бардыңыздар ошондо? Баардык жака алып бардык: Онадырга, Нариманга, бул жактан Кеңеш, Теке, Южный, даже Эдельвейс деген тиги эмеде дача бар, Төлөкөн жактагы, ошол жака чейин бардык. Бул жагы 30 адырга чейин бардык. Даже келе албай калгандарды через ошол водитель, главврачтын водителин, шоферунан ошол Жалал Абаддык бала эле, ошодон берип аттык. Через берип атып, ошол жерден тосуп аласың, күтүп аласың деп. Анан ошолордун бир 10 чакты жардам бергендерибизге до сих пор мамиле кылабыз. Саналуу эжелер бар арасында. Мен ошолордун арасынан тандап тандап, чындыгында муктаж болгондорду өзүмө списокко сактап калганмын. Кечээ эле жакында эки эже келип: «Айсен, ошо Добромедден 1000 сомдон акча берип турам, ошолор келип алып кетишти». Анан дагы ошол «Жети нан» деген бергенден кийин, бул группа Фейсбуктан кийин, өзүбүзчө жакын дагы ошодон тандалып калгандар Ватсаптан группа ачтык. Ватсаптан группа ачып, ал жерге ошо 21 адамды киргизип, менин оюм боюнча ай сайын 21 инвалидке жардам берип турам деп, 21 кишиден мүчө түздүк да. Түзүп, эме кылганда, анан голосовойлорду жөнөтүп сүйлөшүп аттык. Кыздар ошондо Америкадан Аселя деген кыз апасына арнап, апасы өтүп кеткен эле, ошонун арбагына багыштап: «Толкун эже, мен Америкадамын, мен сизге ишенемин, сиз баары ачык айкын иштейсиз. Менин атыман ошо апама арнап». Ал өзү ошол кой союп, этин таркатып бериңиз деп айтты эле да. Анан кийин дагы ошол эле мезгилде Россиядан эки үч кыз чыгып калды. Ошондой алар азыраак эле сумма которушту. Өзүңүз биздин ошол көңүлүбүздөн чыгарганыбыз ушул, ошолорду кошуп бериңиз деп. Анан Элсомдон, мен Элсом ачып койдум. Элсомдон өтө көп акчалар келди, бир ошо 21 000, мен айткан сумма топтолду, 21 000 топтолду. Ошо 21 000ге 1000 сомдук пакет кылып, 21 кишиге. Мына уже пандемия спад болуп калган мезгилде акыркы жардамдарыбыз ошо болду. Как раз айттын алдында ошо 21 кишиге. Ал мезгилде эч ким уже продукт таркатпай, ар ким өзү менен өзү болуп, уже тойлор башталып калган мезгилде биз ошол 21 пакет, дагы 21 000 сомдук өлчөмдөгү пакет таркаттык. Арасында бир кыз, мен өзүмдүн коллегам дейинби, Русай Фармдагы Гүлбара деген кыз өзүнүн жанынан 21 пакет жасап берди. «Эже, сиз ошо эме кылыңыз» деп, экөөбүз, ошонун жолдошу, өзүм, үчөөбүз кошо таркаттык. Анан көпчүлүк эле, мага эмне эң кызыгы болгону, ошо Фейсбуктан жардам сурагандар өздөрүнө эмес, жанындагы кошунасына же тууганына, ошолорго сурап атышты да. Көпчүлүгү мессенджерден келип атты жардамдарга: «Мен ушундай кошунам бар эле, ушуга жардам берип коюңузчу мындай». Биз ушундай бүт өзүнө эмес, ушу башкаларга жардам берип аткандарга мен ушунча ыраазы болдум да. Биз баардыгына бирдей тандап эметкен жокпуз. Колубуздан келишинче бар жокко ХБК, Черемушка, Ак Тилек, Южный, бүт юго восток шаардын бүт баары жагына чейин таркаттык. Толкун эже, мына сиз частный клиникалардын бирин башкарасыз экен. Ошо частный клиника ушул убакытта, пандемия учурунда жабылып калды деп айттыңыз эле да мурда. Ошо жабылып калган учурда сиз как медик катары, дарыгер катары элге кантип жардам бердиңиз? Мен өзү ЖИАда. Бизнес деген бизнес план барго жыян, ошодо мүчөмүн да. Анан мен балдарга айттым: «Балдар, ушу мен жардам берейин деп аттым эле, эки медсестрага гонорар бериш керек. Эки медсестрага гонорар берели дагы, менин оюм боюнча, бир 2 жума акысыз капельницаларды коюп берели», — деп айттым. Алар өтө колдошту, бирок ар ким өз өзүнчө жардам бергендигине байланыштуу алар мага: «Ар ким өз өзү инициатива көтөрүп атат, эже, эгерде колуңуздан келсе, өзүңүз ушундай жардам бериңиз», — дегенден мен 5 күн гана акысыз капельницаларды уюштурдум. Себеби башка жактарды карасак, процедурный кабинетте бир эле капельница 300 сомго чыгып кетиптир. Эгерде аларга сөзсүз түрдө бир капельница сайылбайт да, эки, үч капельница сайылып атат. Сайылганда ошондо бир эле кишиден бир 1000 сомдон, 600 сомдон 1000 сомго чейин акча алынып калат экен да. Ошого мен кыздардан суранып, өзүмдүн бир медсестра кызымдан суранып, күнүгө 2000 сомдон берип, ошо иштетип аттым. 5 күн акысыз акция деп жарыяладым. Ал өзүнүн бир жардамчы кызын алып келди дагы, ошо күнүгө бир минимум 40тан максимум 60ка чейин пациенттерге акысыз капельница алып аттык. Бир пациент сөзсүз түрдө бир эле капельница менен кетип калган жок. Сөзсүз түрдө бир пациентке үч процедура жасалып атты. Мисалы үчүн, внутривенно бирөө струйный сайылса, экинчиси капельница, үчүнчүсү внутримышечный. Это минимально. Ошондо ал эми бизде процедурный кабинетте прейскуранттар бар атайы, 100дүкү мынанча, 200дүкү мынанча, 400дүкү мынанча дегендер бар. Ошол прейскуранттар менен эсептеп келгенибизде, бул өтө эле жакшы эле суммага жардам бердик да. Ошо колунан келген ошо болду. Ошондой деле примерно күнүгө бир 50дөн пациентке жардам берсек, 5 күндө бир 200, 250 пациентке акысыз жардам бердик. Жакшы. Андан сырткары мына Ысык Көл жакка дагы, Кара Көлгө дедиңиз беле, ошол жакка да барып келипсиздер. Мен ошол социалдык тармактарда деле сиздин инициативаңызды көрдүм да. Ооба, ошол бизде уже спад болуп, ошто бүт обсервациялар жабылып калганда, Ысык Көлдө күчөдү да. Ал жакта окусак, бир эле семьядан, медиктин семьясынан үч киши өлүп кетти. Көп өлүм болгондон врачтар жетишпей жатат деп мен Фейсбуктан көрүп калганда, мен сразу эле айттым да: «Ош Жалал Абад, Баткендин ак халатчандары, кимиңиздер барасыздар, барып көлүктөргө жардам берип келели», — деп инициатива көтөргөндө, мессенджерден бир экөөсү жазды. Как раз ошол мезгил жанагы айт арапага туш келип калганда, 1-, 2 август болуш керек. Бул жакта мен продукты таркатып жүрөм, экинчи жагынан сыякты уюштуруп атам уже. Ошентип телефонум тынбайт. Ошентип эметкенде, анан администрацияга билдирүү жараттык. Бизге дароо эле зам губернаторго киргизишти, ал уруксат берди. Аябай жакшы сунуш көтөрүп атасың, ошол сунушту биз көтөрүшүбүз керек эле, биз ошону көтөрө албай аттык эле, силерге рахмат деп зам губернатор эметти. Анан ошолордун арасынан жардам бергени секретары, статс секретары Нуркыз Кадырбековна өтө жакшы жардам берди. Бирок мына ошондой кыйынчылыктар, мисалы, ошо Оштогу кырдаал, мына көлдөгү кырдаалды көрүп келипсиз да. Эми ошо пандемия мына элибизге, журтубузга келгенде, ушундай сыноолуу күндөр сизге канчалык деңгээлде таасир көрсөттү деп ойлойсуз? Эл, мисалы, канчалык деңгээлде оюңузду канча жакка бурду деп ойлойсуз, кандай таасир этти? Элдер азыр өздөрү да түшүнүп калды. Мурдага караганда кыйла элдин психологиясы, аң сезими бирин бири өстү, бири бирине болгон аяоо сезимдер ойгонду, бир туугандардын арасында жакындык пайда болду. Бул да өзүнчө бир сыноо болду да. Мен билбейм, бул дүйнө жүзүндөгү болгону менен биздин кыргыз элибизге, кыргыз элибиздин арасындагы, мен өзүмдүн айлана чөйрөм, ошол тууган уруктарыбыздын арасында эле мен айта кетсем, ушунчалык бир сыноо болду. Баардыгы уже даяр болуп калышты да. Бул жашоо утурумдуу экен, кайсы убакта кандай болуп кетиши бул бир гана Алладан да. Ошондуктан, кандай десем, главный ден соолук болуш керек, туура түшүнүш керек. Бири бирин колдош керек, кубатташ керек. Анан жанагындай майда чүйдө проблемалар, ал боло берет, ал болуп келген, ошол менен жашоо уланат. Ошол нерселерге маани бербей, алдыга кадам ташташыбыз керек, Кыргызстанды өнүктүрүшүбүз керек. Кыргызстанды өнүктүрүү үчүн биз майда чүйдө болгондугубуз менен убагы келгенде ошол бизден сабак алгандар өсүп көбөйөт, будактап, тамырлашып, Кудай кааласа, Кыргызстаныбыз бир чоң, көрүнүктүү бутуна турган мамлекет болушуна мен ишенем. Рахмат чоң сизге. Элге мындай жакшылыктарды кылгандар көбөйө берсин дейбиз. Сыноолуу күндөрдө эли үчүн кызмат кылган каармандарыбыз аябай көп. Алар каерде, качан болбосун жардамга шашып турушат. Биз бүгүн ушундай адамдардын бири Толгоной Амирова менен маектештик. Кийинки уктурууларыбызда дагы мына ушундай каармандар менен тааныша аласыздар. Булар биздин кыргызстандыктар.